Дроперлер кармалгандар жалаң жаш балдар экен да. 17 жашар, 18 жашар, 19 жашар, 20 жашар балдар экен. Анан жоопко тартылгандарда негизги мошенниктер эмес, анан ортодогу ошо сим карта, банковский картаны саткан жаш балдар болуп атат. Анан ошо балдардын бардыгы соттолуп кетсе, алардын кийинки турмушу кандай болот деген суроо болгондо, жашы жете элек балдардын картасынан чоң суммалар өткөрүлүп кеткени боюнча негизинен Оптима банктан өткөн экен. Мен өзүм маалыматым бар бул боюнча. Анан ошо боюнча силер тактап туруп кат жүзүндө жолдоп коебуз десиңер. Бирок кат келбеди ошо боюнча. Көп дроперлердин жашы 25 жашка чейин экен. Анын ичинде повышенный риск 18 жаштан 22 жашка чейин, бул 60% дроперствага баягы дуушар болгон жаштар. И баягы 18 жашка чыкканга чейинки дагы ошо катталган случайлар болуптур, бирок алар аз экен. Бирок негизи 18 жаштан 25 жашка чейин ошол 60%-ын түзүп атат да. 16-17 жашар балдар бар экен. Ооба, ошондой болгон бар экен. Аны сизге кат түрүндө беребиз. Анан жана Оптима банк боюнча ал боюнча да тактап чыктык. 4 банк негизинен мындайча айтканда көп суммада ушерп келген, чыгымга учраткан жарандардын ошо дроперствага, мошенничествого эле аралашкан. Анын ичинде сиз айткан Оптима банк тилекке каршы саны көп болуп атат да, биринчи орунда турат. Аны цифралар менен баарын даярдап койдук, катты бүгүн таштап кетебиз. Кандай жыйынтыкка келдиңер? Анан ошо банктардын үстүнөн кандай бир чаралар көрүлөбү? 2025 жылы токтом кабыл алынган. Токтом кабыл алып, ал жактан банктын өзүнүн, банктын жетекчиликтери жөнөкөй кызматкерине чейин жоопторун баягы градация кылып бөлүп чыкканбыз. Анан ал токтом жана антифрод дагы ошол токтом менен кетип атат. Ал 1 марттан баштап күчүнө кирип баштайт. Ошондон баштап биз чараларды колдонуп баштайбыз. Конкреттүү түрдө алар дагы милдеттенме алган ошол токтом негизинде. Бул боюнча иштер жүрүп атат. Андан тышкары азыр ошол тегерек үстөлдө биз талкуулагандай эл аралык тажрыйбаны дагы карап атабыз. Белоруссия, Россия, башка Казакстан мамлекеттердин. Анан ошол жактардын баягы ылайыктуу, эффективдүү боло турган практикасын бизге колдонолу деп. Анан бул мошенничество дагы улам жаңы ыкмаларды ойлоп табат экен, өзгөрүп турат экен. Ошон үчүн баягы адаптация кичине калып кетип атат. Нурбек Такабаевич, сиздердин оюңуздар кандай бул дроперство боюнча, мыйзам боюнча? Азыркы кезде бул мыйзам керек. Ошо биздин жарандар ошо билбеген болсо, бир жөн билип туруп, ошо кылмышка колдонушу мүмкүн экендигин билип туруп, мындай өзүнүн деген эсептерин сатып жатканы бул жоопкерчиликке тартылыш керек деп эсептейбиз. Жаш өспүрүмдөрдүн катышы аз санда. Бул отчет боюнча 171 кылмыш козголуп, анын ичинен деген 226 ошо дроперлик кылган жарандарды биз кылмыш жолуна тартып жатабыз азыркы кезде. Бул дроперлик кылмыш жолуна тартып жаткан кезде ошо дроперство менен мындай иш аракетке барам деген биздин жаш өспүрүмдөр, жаштардын саны азайып баратат. Бул деген мындай профилактикалык негизде дагы жумуштарды алып барат деп эсептейбиз. Жаштар тартылып атат да бул кылмышкачы. 18 жаштан 25 жашка чейин айтып кетишти азыр. Кичине мындай жазасын жеңилдетсеби же мындай штрафной эмелерди киргизсеби, а жерде билесиздер да 7 жылга чейин киргизип коюптур эмесин берине да. Бул биринчи пунктунда деген 200 эсептен 500 эсепке чейин айыппул төлөнөт. Экинчи бөлүгүндө 3 жылдан 7 жылга чейин. Эгерде деген ири өлчөмдө уюшкан топ тарабынан кылмыштык коомдоштук курамында жасалса, анда 5 жылдан 10 жылга чейин жаза тартылат. Бул биздин жаш балдар азыркы убактарда интернет убактарында көп отурат. Жалгыз өзү жасаган болсо, анда бекен ошо биринчи час менен жоопко тартууга мүмкүнчүлүк бар. Жабыркалуучу өзү келбей атат да сотко. Мына уже 3-4 сот болуп атат. 3 сотко жабыркалуучу катышпады да. Бул
алар жакты да кичине мындай караса кантип ошо 2-3 квартираны сатып бериптир. 2-3 квартираны саткычы ал кантип билбеди деген ойлор да туулат да. Бул жагдайды соттук тартипте өзүнчө каралып чыгат болуш керек. Бирок эми кээ бир убакта ошол деген алдамчылык менен алектеген деген шылуундар ушундай адамдардын башын айландырып, ушу ийри өлчөмдөгү суммалык акчаларын квартирадан алып койгон фактылар бар.